Оорураак болсун. Кана, Адике. Мынау биз билишибиз боюнча, ошо ар бир райондун аксакалдарына ашырып берген палбаңар 3000 сомдон сорун. Азыр эми 5-10 мүнөт палбан экелер улак чаппай турасыздар. Мына жерде бир эки аксакалдар бар, мага окшогон. Так. Ушул аксакалдарга Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары, замандаштар, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн мына биз Дача Суудагы аламан улакка келдик. Мындайча айтканда, торпок союлду. Бүгүн торпок улак болот. Назар салыңыздар, бүгүн мынабу көк ат мага кызмат кылат. А буюрса, ушул көк ат менен биргеликте сиздерге бүгүнкү улакты чагылдырып беребиз. Биринчи торпокто барып түшүрүп берди. Азыр көтөрсө керек торпок оор экен. Погоданы караңыздар, боз булут, аттарга өтө жакшы погода болуп атат. Баямандар, бүт эле палбандар түшөт. Ох, мына Акжол палбан көтөрдү. Такым басты болгондо да. Акжол палбан, ой, көрдүңүздөр, мына. Такым басып туруп акыры жалга ашырды. КамАЗга алып кетти. Акжол токого таза ашырды. Мишай кетпей тургула калган. Акжол палбан. Болду. Токо 3 киши адосун билесиң. 50 доллар менен 3000 сом ошол аксакал аласың. 50 доллар 3000 сом. 50 доллар 3000 сом. Машинага алып барасың. 50 доллар 3000 сом. Палван, кара палван. Бар жогу жыйылып 7000 акча аласың, кара. 50 доллар 3000 сом. 7200 аласың. 7000 аласың, КамАЗга алып барып, кара, 7000 сом. Машинага алып барасың. Машинага алып барасың. Ай! 3000 сом 50 доллар аласың. Которганын машинага алып барасың. 3000 сом 50 доллар. Машинага жеткизесиң. Мунасарашып кетериш керек, палвандар. Мунасарашып кетериш керек. Акчалар энди пайда жок. Мунасарашып көтөрө турган палванга көтөргөн ат салбай, эй! Ат салбайсың көтөрүп аткан. Ат салбай көтөрүп атканга. Ат салба. 3000 сом 50 доллар. Еңгилдеп кой, жардам бер еңгилдеп. Текер еңгил келди. Кайда келди? Көтөргөнүң КамАЗга алып барасың. Көтөргөнгө жардам бер. Коргоочу машинага алып бар. Охо, Медеш палван. Жаш күчтөгү Медеш палван. Күчтүү палван, күчтүү. Кетти тетиги. Көтөргөн үчүн 50 доллар. КамАЗга алып барса да 3000 сом. 7000 сом алат экен да барса. Көрдүңүздөр, кетти атты койгон боюнча. Күчтүү палван. Экенин Ош облусунун атынан чапкан эмес. 50 доллар машинага барасың. Мурат, Эрлан, Мурат. Көтөрөсүң, машина алып барасың, 50 доллар аласың. Көтөрүп атканды кой, аяй, сөздүк кылба. Көтөрүп атканга жардам бер. Жакшылыкка кол кабыштыргыла. Көтөрүп атат, көтөрүп. Көтөрүп атат. Көтөрдү. Кулакты көтөрдү, сорунду көтөргөн жоксуң. Мен көтөрүп атып, кулак кетесиң. Көтөргөнүң 100 доллар аласың, машинага барасың. 100 долларга көтөрүлдү. Көтөргөнгө. Машинага барасың, 100 доллар аласың. Көтөрүп атат, сага бек болсун, балама жардам бер, ой! Сейдали, жардам бер мен балама. Белдеп кой, Сейдали, ой! Белдеп кой! Palmanda kurbanla 100 dollardan көтөрүп, бол дагы сагыла. Эрмекке козгогон тезирээк. Эрмек! Жакты карап кала көтөрүп. Алибаба деген Болду, атты аягына, эй! Атты аягына да. Эй, Бекбашев балам карап койгула, эй, палбандар. Сейдали, Эрмек. Кыргыздын Конор, сука, давай. Конор, сука, давай. Эй, Курман ака. Кайфын бузбайсызбы? Кайфын бузбайсызбы? Кайфын бир бузбайсызбы деп? Башкы прокурор Курманбек Зулушев. Балбандар, аракет кылгыла, 100 доллар мына көтөрүлдү. Аракетиңи кыл, балбан. Ой, дымдалып калды топ, дымдал. 100 доллар алып чыгасың, машинага барасың. Мына коңгуратып келатат. Аралатсына чыгасың. Алтын Мынау кашка ат менен Алтынбек Сулайманов. Чоң. Какпа, какпа, палван, какпа. КамАЗ кайда, КамАЗга? КамАЗ кайда, балбан, КамАЗ? Чыкты. Ким көтөрдү экен, алаксып калды. КамАЗ кайда, КамАЗ? Ой. Ой, ой, ой. Кимде торпок, кимде? КамАЗга апар, КамАЗга. Жат, жат. КамАЗга апар, КамАЗга. Жумабай палбанды экен, кара кулжа. Жумабай палбан, давай. Баракелде, баракелде, мына жаш палбандардын Артынан ойго турасыз, КамАЗга чыгар. КамАЗга чыгар. Чыгар КамАЗга. Алгыла, ал, ал, ал. Ал бергиле, любой жерге алгыла, ал. Эми калган атчандар назад, назад, 5 метр назад. Калган атчандар. Тартипти сактагыла, назад калгандар. Калган атчандар назад. Эй, арка, эй, канайдан баласы? Укулачы айтканды. Калгандар чыккыла четке, четке. Ха, аша, кел, чыгы. 5 метр алыска турдук мына. Мекин акеге ашыры. Мекин акеге ашыры, ашыры. Жумабай палбан. Мына мынау палбан Жумабай. Бул жака кара. Азыр кое туруң, ака, мынау. Жумабай палбан кара кулжадан. Канча килограмм чыгып калат экен? Жалга салып берели, анан кийин биз палбанга 80 өйдө чыгып калат дейт. Молодец.